мына лабо дамас тико катар турган жака келдик. Биринчилерден эле ушул дамас менен лаболордон баштасак. Жалпыңыздарга ассалам алейкум, машина кейз каналына кош келиңиздер. 17 апрель 2024 жыл Ош шаарында жапалак унаа базарындабыз. Дамас канча болуп атат экен? 250 000 сом. Грузо пассажир окшойт. Же үчүнчү катар барбы? Жокпу? 1996 жылы чыгарылган. Көрүнүшү бирок жакшы. Жакшы экен. Бул дамас бир эле, а? Ооба, бир. Стоптору дамас экенин койсуңар, а? Так. Бир сыйра жасадык дейт. Ушундай. Абалы жакшы дамас бир. Улан төрө эле. Лабо бензин болуш керек. 2001 бензин экен. 340 000 сом. Нарашкасы бар. Таксыр канча деп атасыңар? 450 000 сом. 2014 лабо. Газ, заводской газ. Алло. Канча болуп атат экен? 650 000. 2018. Ушул лабо. Бул лабону сурап көрөлү. Канча деп атасыңар? Жазылып турат экен, а, жакшы. 2018. 600 000 сом. Балар жазылбайт. Ушундай 90% эле. Дамасты канча деп атасыңар? Лабон деген. 280 000. Бензин 280 000 сом. Нарашка жокпу же барбы? Бар, бар экен. Так, бул жерде дамас, дамасты канча деп атасыз таксыр? Бул жакта тартпай эле коерин дейт. Болуп турмайлы. Карызы көп экен. Карызы көп экен. Болуп тур. Эле уялып атат окшойт. 2002 жылы чыгарылган бензин. Канча деп атасыңар буну? 380 000 сом. Канча деп атасыңар? 630 000 сом. Кеми бар. 2019. Эко кожада. Рулю дагы жана отургучтары ушундай көк боз комбинацияланган эко кожа. Лабодо айтмакчы, билбегендерге айтып коеюн, ошол кондиционер дагы бар. Лабо канча болуп атат экен? 630 000. 2020. Бул канча? 620 000. Кожанын чехол окшойт, а? Мындай чехол кадалган. Да, турабы эле. Мынандай тенти менен кошо. Мына 700 000. Мондо видео регистратору. Тент бар. Багажнигі мен. Эко кожа экен. Так, мынандай американын түсүндөгү рулунун оплеткалары экен. Американын флагындагы деген челегиндей. Так, лабо канча деп атасыңар? 630 000. Кеми бар дейт. Бул лабонун баасы жазылып турат. 2017. 620 000. Салон эко кожа. Тенти менен, багажник менен. Жакшы. В принципе, ушул дагы жакшы вариант. Силер канча деп атасыңар? 620 000 сом. 600 000 сатып ал.
Мына ушундай лаболор, томолор, дамастар жөнүндө маалымат бере кеттик. Эми Тико катар жака да өтөлү. Силерге бир замат деле ушул Тико катар жака келип калдык. Ушундай кылып сезилип атат. Канча деп атасыздар? 160 миң, э? 1996 механика. Анан бул жерде бир аз тюнингделген Тико. Мындай кылып да көрсөтөлчү. Ракурста. Коробка автомат. 1997. Бул колпак экен, дискалар эмес, колпакта. Салонда бир аз өзгөчөлөнгөн. Шум изоляциядабы? Жок, шум изоляция болгон эмес, бирок мындай плотный бекем эле жабылып атат да, жакшы. Лаптанынан да көрсөтүп болду. Баасын билбедим, бирок ээси жанында жок экен. Силерде эмеспи? Канча болду? 200 миң сом. Болду. Ээси биякта турган экен. Тико канча болуп атат? 180 миң сом. Бул да коробка автомат. Бул Тикону сурайлы. 1997. Акчасы канча болду? 150 миң. Аралашпай турун келиңиз. Тико канча болуп атат экен? Канча? 130 миң сом кеми бар. Машина кейжи. Монтерел, бул жакта баалары жазылган эмес, ээлери дагы өзүдөрү жок. Бул Тикону сурайбыз. Канча болду? Акчасы? 150 миң. Ланжерон стойкалар кандай? Жакшы элеби? Жакшы, түшүнбөйм дейт ээси. Мындайки болгонун көрсөтүп коет атабыз. Так, канчада отасы бар Тико? 110 кеми бар. 110 миң кеми бар. 1997. Срочно дейт анда. Ланжерон стойкалар кандай болду? Бүтүн завод ыштайт. Бүтүн завод болду экен. Тико дагы бир. Канчада отасыз? 120 миң сом. Машина кейжи. Канчада отасыз аксыр? 150 миң сом. Сөгү таза эле окшойт, э? Жасалган. Так. Мына Тикону сатканча кроссовкалар да сатылып атат экен. Жакшы. Бир иш менен, бир ок менен эки коенду өлтүрүп атат экен да. Бекер отурбай бул жагынан да пайдасын алып атат экен. Тико 1994. 180 миң сом. Бир аз жүрөлү. Тиколор эми өтө көп эмес, өтө аз эмес, мындай орто санда чыгыптыр базарга. 70 миң сомбу Тико? 70 миң. Жакшы. Эң арзан Тико азыр тартып аткан мына ушул болуп атат. 1996. Колго тээрин канча деп коелу? 50 миң деп коелу. 50 миң сом мына. Боло турган баасын айта кетти. Көрүңүздөр. Так, бул Тико канча болду? 130 миң сом. 1997.
мына акыркы турган тиколорго чейин тарткан аракет жасадык. Эми албетте басын тактап туруп айта кеттик, маалымат бере кетип. Лайк баса электер азыр басып коюңуздар, каналга подписация баскычын басып зерикпей эле жазылып коюңуздар урматтуу көрүүчүлөр. Сиздерге ушундай дайыма эле пайдалуу керектүү маалыматтардан кабардар болуп турасыздар деп ойлойм. Кийинки видеобуз болсо мынакей жолдун каналдын аркы бетиндеги малолитражкалар турат, ушуларды көрсөткөнчө кетем, кийин ДУ лошадилер менен кошо.